Kömür gitti. Bunu ötküzüp koyup başlayalım dedik hele. Dostlar, assalamu alaikum. Bu жақта Алмаз aka. Bundan bir 3-4 gün burun kechке malı at bastırıp barıp kaldı ele. Oşol жерден tartıp YouTube kanalıma жүктөсөm болбой калыптыр, катып калыптыр. Ошондо сразу эле өчүргөм кайра. Жанагындай ар кандай комментарийлер келе баштады эле. Өчүрүп койгом сразу. Азыр мына кайрадан эле ошол атты тартканы келдим. Бул жак Алмаз Балбан. Мен турган аты Даканрук. Кочкаратадан Осмон Аллабанын Даканынын түз баласы дейт. Атасы деле өзү ушуга окшогон. Маалыматты башынан берели анда Алмаз ака. Өткөндө ошондой билбей калдым. Кандай себептерге андай болуп калды? Интернеттен болдубу? Азыр келиң айдан. Бунда өткөзүрели дагына. Жолдо эле тартып атабыз. Ошондо бул Осмон аканын үйүнөн келди да сизге. Үйүнөн эмес, ошонун аттын баласы башка үйүнөн келди. Далилдер жетишти эле. Далилдер жетишти. Ошо Осмон аканын чоң аттын баласы өзүнүн. Дакан. Жазга экасы болот, азыр жаңасы да. Жазга экасы. Азыр алмаштырды бирок. Достор, азыр жаңасы экен, 4 жашта экен. Бул кандай болот? Тарбиясы, улагы, үйүрү? Үйүрү жок, ама үйгө коюлган эмес. Жаш нерседен, Тарбиясы жакшы. Только сыйда турган атта, багуда турган. Багып эле турган. Кийин койдум. Келгенине канча күн болуп калды? 6 күн. 1 жума болуптур да. Бунун шериктеринен экөөнү алып саттыңыз, Мына достор, миллиондон да ашып кеткен бунун шериктери. Алмаз ака биринчи кол болуп алган. Кийин Алмаз аканын колунан анан көтөрүлгөн. Барып. Алмаз ака, кичине нары бери бастырып көрсөтөйлү басыктарын. Анан дагы маегибизди улайбыз. Достор, кыргыз жылкынын чоңу. Жанагы Дакандын чоңу деп дагы көп адамдар айтышат. Ошо Осмон аканын аты Кочкаратада. Ама айта берсек, бул тарыхы чоң. Чынында күрөң ат Дакандардын чоңу. Ошо атасына окшош экен. Алмаз ака, буту колу тазабы? Таптаза. Эми бул көп минилбеген, сыйда турган ат экен. Эми Алмаз аканын колуна келди. Буюрса тарбияны алып баштады. Кабагы атты. Тарбиясы жакшы экен, багуда көп турган экен. Мойну, көкүрөгү. Буту колу. Тарыгы таза экен. Тусектеринен кош тартып койгон. Суга деген жерлер. Таза. Бул сизге келгенден бери улакка бардыңызбы? Бир жолу апарып келдим ошо. Кандай экен мындай барыштар? Жакшы. Үйрөтүп коюш керек экен эми биягы. Эми жакшы нерсе. Калынбаган нерсе бара берет. Бара берет, Күрөң Дакан. Жанагындай жерде эмес. Семизирак экен. Мына. Бою ошо 60 чейип калат. 1.60, Достор, Нокенде турат. Мындан ушул аттан мурун эле дагы бир кулун. Ушулардын линиясы болчу да алдага? Ооба, алиги атасы миллионго сатылды го, ошонун баласы болчу, Торун. Торунун.
Ушул аттын шеригинин баласы. O şerigin balası. Aman jaş çoğun ele atası bir şerik bolup atты. Şimdi akasının balları o. Bu dakandарды көп алып сатып калдыңыз акыркы күндөр, а? Dakandar жақшат болот экен да. Алган адамам рахмат айта турган. Куштат болот экен булар. Тагында бар экен да жүгүрүп жүргөн. Ошон үчүн чуркай деп. Канында бар тең, а? Мына достор. Алгандар баары эле жакшы пайдаланды да, менден кийин түзгөлөр пайдаланды. Теңине сатышты го. Буюрса, булгандай ат болот эми. Минип көрдүңүз. Bu деле жакшы. Жакшы? Буну арттатыш керек да. Жерден ичке көрүнөт экен, үстүлөр толбу. Баары жогу жакшы. Эми ат 2 асы, 3 асыйдан нары жонорот дейт го. Ооба. Буюрса, мына ушундай маалымат болду. Анан Алмаз ака бунун баасын кандай коюн деп атасыз? Баасын 300 миң кем бар. 300 миң. Сурайтта. Мына достор, 300 миң сурайсыздар. Колдон келишинче маалымат алып бердик. Атты көргөздүк. Ошол Осмон алаканын, Даканын өзүнүн баласы. Сурап, сүрүштүрүп gene Neyse dalilde aparıp göstergesi koyalım. Ошол достор, эмне дейбиз? Тынччылыкта, аманчылыкта дагы көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Лайк басканды унутпаңыздар достор. Сиздердин лайкыңыздар менен биздин канал күндөн күнгө өсүп, өнүп атат достор. Ал биз болсо эл арасында ушундай күчтүү аттар тартып көргөзөбүз.